Assalamu alaikum hurmatlı Tezkavar kanalın görüşçüleri. Kadırman mekendeşler, jalpı Tezkavar kanalın görüşçüleri. Kandaysızlar, amansızlar mı? Tuğandar Oştoğu İşkevanın canınan, Kızıl Bayraktan satıla turgan dağı bir yer bar eken. Bolgondo dağın fundamenti menen. Sizler daregin bilip alıñızdar. Kulatov Zapıtnıydan Barsbek aylanpasından beri tüşüp geldik. Abyezno'y joldu boylup jürdük. Tengizbay çaykanasından İşkevan arkasından sol kaptalga burulat ekenbiz dagın asfalt joldon çıkpastan Kızıl Bayrak'a girip ara veremiz. Jazuga barabız. Bu yerden sizler andan ara ötkön bolsoñuzlar jaңы автовокзалга, аэропорт КБК Карасу тарапка чыгып кетсеңиздер да болот. Кана жүрүңүздөр. İşkevan'a girebiz. Gele tastar mı tuğandar? Asfalt yoldu boylup jürebiz. Kızıl bayrağa kelet ekenbiz. Mına bul sizler görüp turgan kızıl bayrak jazusunan sol kaptalga burulup köprüdön ötüp girip ara beribiz. Tetigi jerge barat ekenbiz. Jürüңüzdür. Kızıl bayrak jazusunan sol kaptalga jürdük. Köprüdön ötet ekensizler dagın kayradan gün çıkış tarapka tetigi yoldu boylup jogoru çıga beresizler. 4-cü köçögö mına bul bekem kıştan salıngan 2 kavat üydön Tetigi baktardan beri burulastardağın sol kaptaldağı ikinci mınavul fundamenti menen jeri tegizdelgen 6 sotuk jerde jaygaşkan jer tilkesine kelesizler. Ekrandan alıstabay turuñuzdar. Esi başka şaharda bolgondugyna baylanıştuu maalımatты men sizlerge özüm bergenge hareket kılam. Jerimdi tegiz kılıp tegizdetip sürdürüp koygonmun. Fundamentin dagı kuyganmın. Anan bir emes bir kança kamas topraktardağın bar deyt. Mına bul sizler görüp turgan jer tuğandar. Svetter geliptir tetegi görüp atasızlar. Mamıçadan beri tartışıptır. Bul sizler görgön 4-cü köçö. Mına uşul ele jerden jogorku tarapka tetegi jaka çeyin jol ketet eken proyeginde. Sol kaptaldağı mına bul jerge gire bereli. Kana jürüñüzdür. 20'a 30 bolgon 6 sotuk jerde jaygaşkan. 9'a 12 fundamentim bar. 3 bölümü, koridorun koşkondo 4 bölümü deyit. Mına bul sizler görüp turgan fundament. Anı dağın jakınıraq barıp tartabız. Granisi bolso aldıñkı tarabındagı mına bul üydön beri esептей бересиздер. Тетиги жерден. Сиздердин жер тилкеңиздер ал эми аркы тарабы болсо тетиги курулуштун бүтүшүнөн бүтөт. Жүрүңүздөр. Үйдүн алдыңкы тарабында мынандай топурактар турат. İşletseniz bolat. Ал эми фундаменттин ичине дагы топурак төктүрүп койгонмун. Аны тегиздетип эле стояшка куят же өзү каалаганын кылат жаңы ээси дейт. Мынал сиздер көрүп турган 9'га 12 болгон фундамент. Көрүп турасыздар. Сол капталында подвал кылайлы деген дагы проект бар эле. Эшиктерин коюп койгонбуз дейт. Тетиги сиздер көрүп турган бул подвалдын бөлмө. Аркы тарабы 2-3 чоң-чоң бөлмө экен. Мен жогорку тарапка чыгып сиздерге көрсөтөйүн. Арматураларын таштаганмын дейт. Подушкаларын куйганмын. Жана башка кылганмын. Өзүм үй салайын деп эле алган элем дейт. Сиздер көрүп турган фундаменттин жогорку тарабы. Караңыздар. Атайын подвал боло турган бөлүгүнө ташталбаптыр. Калган бөлүктөрүнө бүт барына бирден КАМАЗ ташталыптыр. Буну жайып тегиздейсиздер. Ушул үйдү тургузуп кете бересиздер. 9'га 12 бул кичине үй эмес албетте. Фундаменттен бери 1,5 же 1 жер тилкени өзүңүздөр карап чектеп аласыздар. Жер ташталган дейт. Границаны бери карап ала бересиздер. Тетиги казыкты көрүп турасыздарбы жогорку тараптагы? Мына бул сүрдүрүлгөн жер кыскасы сиздердин жериңиздер. Мындан жогорку тарапка чыгып кетсеңиздер Кызыл Байрактын тетиги кыр тарапка чыгып барасыздар. Түз эле келе бересиздер. Агын суу, таза суу десеңиздер, мына ушул эле жерден ылдыйкы тараптан тетиги сиздер өткөн көпөрөдөн бери агын сууну шланга менен жана башка жолдор менен ыкмалар менен тартып алышкан соседтериңиздер. Таза суу болсо Кызыл Байрак жазуусунун ылдыйында таза суу чыгат. Аны дагы бери ташыйсыздар же өзүңүздөр бир жолун табасыздар. Светтер келген, жолдор келген. Проегинде бул тарабында билесиздер, мектеп, бала бакча, садик бүт сос объекттер түшүш керек. Азыркы учурда тетиги асфальт жолго где-то 500 метрге чейин жетпейт. Бир аз түшөсүздөр. Маршрут каттайт, таксилер каттайт. Ушул эле жерден Барсбектин круговойуна Запытныйга чейин болжолдуу 2 чакырым же андан көбүрөөк болушу мүмкүн. Мен сиздерге болжолду айтып атам. Уна келе жаткан жол менен кирип келе бересиздер. Кыскасы документтер бүт бары так экен. Андан камсанабайсыздар. Топуракты иштетесиздер, дубалды баштай бересиздер. 6 сотук, 9'га 12 фундамент.
Басы болсо 1 миллион 300 миң сом, бираз кеми бар дейт. Бир кыйла беришти, бербедим дейт. Эми калганын келип сүйлөшөсүздөр. Арендерди түшүндүңүздөр. Тетиги бекем кыштан салынган үйдүн арткы тарабына келесиздер. Бул жагы 4-чү көчөдөн бурулуп кирип келе бересиздер. Соодаңыздарды берсин. 1 миллион 300 миң сом. Кемди сүйлөшүңүздөр. Жакын эле экен. Центральный трассага.